Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 27-август. Жалпыңыздарга дагы бир жолу ассалому алейкум. Биз жалпы эле Ош Жапалак унаа базарындагы бүгүнкү күнгө карата чыгарылыштагы Портер бирлердин баасы кандай болуп атат, сиздер менен биргеликте чогуу билели. Анда эмесе бизден алыстабай туруңуздар. Чү дегенде эле азыр кирип келатабыз. Буюрса, бул жактарда Портер экилер бар. Портер экилерди эскерте кетейин, өзүн жекече кылып тартып чыгарам, андыктан азыр бирлерди тартып чыгарайлы. Мына Портер бирден баштайлы. Жылы 99, кыймылдаткычтын көлөмү 2,4 экен, баасы болсо 660 000. Телефон номерлерин жазып койгон бул жакта. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп кетейин. Кош дөңгөлөктүү Портер бир, жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле ички салонун көргөзүп коеюн. Электрокөтөргүчү бар, чыканакчалары жана ошондой эле ички торпеда, салону аябай кандай таза, спальный бар, потолок түшүп кетпеген деңгээлде, орточо деңгээлде экен. Жакса, алсаңыздар болот. Телефон номерлери бул жакта турат. Ал эми биз болсо кийинки Портерлерди тартууну уланталы. Портер канчага? Макул. Канча экен, ака, Портер? 820. 2003 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6 экен. Сырткы көрүнүшүн бир сейра көргөзүп коелу. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы, сырты краска чачылганы билинип эле турат мынакей. Ооба, алат азыр. Ички салонун бир сейра көргөзүп коелу. Таза. Алдыңыздарбы же бай улашып атасыздарбы? Эми. Канча бердиңиздер? Бере элекпиз. Бере элексиздерби? Ушул жерде берип көрбөйсүздөрбү? Тез Жарыя каналы. Мейли, буйрусун. Урматтуу көрөрмандар, жаккан болсо, байланышып алыңыздар телефон номерлерине. 820 000 дедиңиз, э? 820 000 дейт. Кеми бар да? Ооба, бар. Кеми бар экен. Урматтуу көрөрмандар, сизге дагы ушундай Портерлер буйрусун. Канча баасы? Баасы канча болду экен? 2000-жылкы экен, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазып турат. Бул жакта 700 000 деп жазыптыр, бирок 650 000 деп агабыз азыр айтты өз сөзүндө. Кош дөңгөлөктүү, бул дагы жүк жүктөөчү жайы бар. Ички салондору орточо абалда, ал эми потолок болсо жасалгаланган, жакшы кожаный экен. Могул жактар спальный бар. Кеми бар да дагы, ага, кеми бар. А мынакей, өткөнкү чыгарылышта спальный барларда тарт дедиңиздер эле, катарасынан спальный барларды тартып келатабыз. Кийинки Портерлерге да өтөлү. 99-жылкы экен, жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, расход 8, 9, 10 литр расход кылат экен. Телефон номерлери жазылып турат. Ал эми коробкасын билесиздер, механикасы сөзсүз түрдө. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы бар, көрдүңүздөр, э. Сырты краскаланган. Ички салонун бир сейра көргөзүп кетейин. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы? Биз спальный экен, спальный жок, көрдүңүздөр. Баасы канча болот, ага? 550. 550, 550 000 дейт. Кош дөңгөлөктүү, спальный болсо без спальный экен, көрдүңүздөр, э, абалын аябагандай жакшы. 550 000, эң арзан Портер чыкты азыр. Кийинки Портерлерди да көрөлү. Бул жактан ооба, Портер канча болду? Ооба, тартпай эле кой дейт. Бул Портерди да көрөлү. 2001 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн бир сейра көргөзүп кетели. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай. Абалда десек болот. Ички салонун да көргөзүп коелу. Ассалому алейкум, кандайсыз, ага? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Ички салонун берсе эле көргөзөлү. Спальный бар, потолок мына ушундай, торпедалары таза, үстүндө жабдыгы менен жабдылыптыр. Пробеги 360 570 экен. Баасы канча болот экен? Баасы 750 000, кеми бар, кошобуз. 600дөргө болобу? Жок. Ушинтип сурашса керек дегеним, чалып 600дөргө болобу деп. Демек, чалышса дагы келишет экенсиздер, э? Телефон номерлерине байланышып көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Дал ушул Портердин жанында эле дагы бир Портер тарта кетели. 2001 экен жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2 деп жазып коюптур. Баасы 700 000 экен. Мына, кош дөңгөлөктүү, спальный бар, бирок ээси жок экен, жазып коюптур. Ошентсе да шүгүр. Байланышып көрүңүздөр, жакса чалып аласыздар. Биз болсо кийинки Портерлерди тартууну уланталы. Бул жактагы Портерлер баасын жазбаптыр, ошондуктан кийинки катарга өтө берели. Портер канча экен, ака? 700 000гө дагы бир Портер, 2000-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, кош дөңгөлөктүү. Сырты мына ушундай акыбалда. Ички көрүнүшүн көргөзүп кетели. Салонун, спальный бар экен. Боло турган баасыбы же кемитип бересиздерби? Болот. Айтылган баасынан кемитип берет экен, сүйлөшүп көрүңүздөр. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир Портер бирди тарталы. 2004-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, телефон номерлери жазылып турат. Ал эми сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп кетейин. Мына ушундай деңгээлде, кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы ушундай. Ал эми менин билишиме караганда, сырт жагы краска чачылган окшойт, э? Кандай баа бересиздер? Чачылган, э? Ички салонду бир сыйра көргөзө кетейин. Электро көтөргүчтөрү жаңыланган деңгээлде, торпеда дагы жакшы, анан потолок дагы таза, сонун акыбалда экен. Спальный бар, мына ушундай, көрдүңүздөр, э? Ички көрүнүшү. Баасын канча деп атасыздар мунун? 50 кеми бар. 850 000би? 850 000 деп атыптыр. Чочубастан карап көрүңүздөр. Жылы 2004 экен. Эски Портер деп айтпаңыздар, анткени жылы жакшы болгон үчүн, жаңы болгон үчүн ушундай кымбат айтып аткандыр. Телефон номерлерине байланышып көрүңүздөр, жакса аласыздар. Мына ушундай, урматтуу көрөрмандар, биз болсо дагы бир Портер тарталы. Жылы 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6 экен. Баасын болсо 500 000 дейт. Мына рекорд жаңыланды. Жанагы эң арзан Портерлердин бири 550 000 болчу. Бул 500 000гө түштү. Мына сиздерге. Бул Портердин өзгөчөлүгү башка Портерлерден алдында дагы резервуар бар. Мына. Бийиктин көрдүңүздөрбү? Алдынан эле айырмаланып турат, бийигирээк болуп. Башка Портерлерден кичине ылдамдагы азыраак кетиши мүмкүн, бирок жүктү көбүрөөк алат бул. Шоктонбогула деп кой. Тынчыраак отургула. Ички салонду бир сыйра көргөзүп коелу. Сатылса эле болду. Салам алейкум, кандайсыз, ага? Амансызбы? Ички салонду бир сыйра көргөзө кетейин. Потолокту кичине оңдоп койсоңуздар болчудай. Ички салону жакшы экен. Спальный жок экен, э? Ага, боло турган баасы канча мунун? 450. 450 000би? О, 500 000 деп жазып коюптур, 450 000ге берет экен. Моторлору жакшыбы? Мотор привозной экен. Көрдүңүздөр, э? Байланышыңыздар дагы алып кетиңиздер. Телефон номерлерин дагы бир жакыныраак кылып көргөзүп коеюн. Мына. Байланышыңыздар дагы алып алыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, көпчүлүктүн суроосу боюнча өткөн чыгарылышыбызда бизге дубл кабиналуу төрт эшиктүү Портер бирлерди да тартып чыгарып берчи деп суранган болчу агаларыбыз, байкелерибиз. Мына ошол сураныштарын аткарып жатабыз десек болот. Азыр менин алдымда турган Портер бир дубль кабиналууну тарталы. 97-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, баасын болсо 650 000 деп коюптур. Дагы кемитип берсе керек, аны сүйлөшөбүз. Бир сыйра сыртын тартып көргөзөйүн. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай. Ал эми арткы Адамдарды салчу жагы. Ал эми айдоочу олтурган жер, пассажир олтурчу жерлер мына ушундай деңгээлде. Салонун көрдүңүздөр, э? Жакшы аябай. Баасын 650 миң деп коюптур. Мотору кандай, ага? Жакшыбы? Боло турган баасы канча болот? Сүйүнтүп эле, жакшы эле баада түшүп берем дейт. 650 миңден жакшы эле түшөт окшойт. Телефон номерлерине кайрылыңыздар. Өткөндө сурап жаткан агалар, байкелер, дубил кабиналуу Портер 1ди алып калыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге да көз чаптырыңыздар. Жылы 96, кыймылдаткычтын көлөмү 2.6 экен. Азыр баасы болсо 550 миң дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. Кош дөңгөлөктүү мына ушундай жүк жүктөөчү абалы. Жана ушундай эле ички салон бир сыйра кыскача көргөзүп кетейин. Ээси уктап атыптыр. Спальня жок. Уктап аткан адамга мешать этпеш керек, тоскоол болбош керек. 550 миң дейт. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр, э? Баасын жазып коюптур. Байланышып, чалып ала бериңиздер жаккан болсо. А биз болсо бул жактан суранган агаларыбыздын сураныштарын аткарып коелу. Ассалому алейкум, жакшысыздарбы? Ассалому алейкум. Сиздер чакырдыңыздарбы? 2003 экен жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.6, телефон номерлери жазылып турат. Бир кыскача сырткы көрүнүшүн көргөзүп коелу. Жүк жүктөөчү жайы кош дөңгөлөктүү экен. Анан мынау нарашкасы бийиктиги бийигирээк башкаларга, анан могул жерлери тосугу да бар экен. Мынау жүк жүктөөчү жайы. Салонун бир сыйра көргөзүп кетели. Спальни бар, потолок, торпеда, мына бардыгы жакшы деңгээлде. Баасы канча болот мунун? 900. Почти 1 миллион экен, 100 миң кеми бар дейт, көрдүңүздөр, э? 900 миң. Байланышып көрөсүздөр, жаккан болсо чалып аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир Портер 1ди тарталы. Российский номерде экен. 2007 жылы чыгарылган. Баасы 450 миң дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Документте бортовой тент бар экен. Артка будка экен мындай. Бир дөңгөлөктүү арткы тарткыч жагы. Салонун бир сыйра көргөзүп коелу. Спальня жок экен. Кеми барбы? Боло турганы канча болот? 400 миңби? Тоголок. Тоголок 400 миңге болсо берет экен. Жөнөкөй эле жүк жүктөөчү да, ичи бош да, холодильник эмес. Жөнөкөй эле будка экен. Баасы болгону нак баасы 400 миң дейт. Байланышып көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге да көз чаптырыңыздар. Срочно сатылат экен. 2006 дейт жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.6. Баасы болсо 500 миң, э? 500 миң кеми бар. Мен билишиме караганда 450 миңге берет окшойт. 450 миң, 500 миң деп жазып коюптур мына. Бир дөңгөлөктүү арткы тарткычы. Жана ошондой эле мына жүк жүктөөчү жайы мына ушундай жашалып калат экен. Өзгөчө. Ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин. Торпеда, потолок, спальня жок. Мына ички салонун бир сыйра көрдүңүздөр. Баасын болсо мына ушундай деңгээлде айтып атыптыр. 500 миң деп. 450 миңдерге сурап көрүңүздөр, же болбосо 500дөргө да бериши мүмкүн. Карап көрүңүздөр. Өзүңүздөрдүн капчыгыңыздарга карайсыздар. Ал эми жанындагы дагы бир Портерди тартып коелу. Ушул экөө окшош эле экен. Баасы канча болду экен? Азыр бир сыйра кыскача көргөзүп кетейин. Мына көрдүңүздөр, э? Мунун деле баасы 500 миң экен. 2006 жылы. Жылы 2006 экен. Туугандар, көрдүңүздөр, э? Сураңыздар, алып кетиңиздер. Жакшы баа коюптур. Анан жылы дагы жаңы экен. Жакшы телефон номерлерине чаласыздар. Бул Портерге дагы көз чаптырыңыздар. Жылы 98 экен. Телефон номерлери жазылып турат. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Краскалары родной деп агабыз бул жакта айтып жатат. Кош дөңгөлөктүү Портер. Ички салону спальный бар. Баасын болгону 600 миң деп атыптыр, андан дагы кеми бар экен. Моторлору, калган жактары баардыгы жайында дейт. Краскасы аябагандай сонун дейт, мына чачылбаган, өзүнүкү, родной дейт. Телефон номерлерине чалып байланыш көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Бул Портерди да көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Жылы 99, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, баасы болсо 620 миң дейт. Кош дөңгөлөктүү. Эчки салонун бир сыйра көргөзүп кетели. Жүк жүктөөчү жайы, спальный бар. Агабыз бекинип атат. Сиз тартпаймынбы? Бул жакта тарт дейт, бул жакта тартпа дейт. Бирөөнүн уруксаты жок тартканга болбой калат. Өзү сүйлөп берем десе тарталы. 620 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Байланыш көрүңүздөр. Анан ара арасында кымбат 900 миң Портерлер чыгып калганда чыгарып койсом, капа болбоңуздар. Ушул жерде элдер, агалар, байкелер суранышат экен, иним тартып берип койчу деп. Жакшы аласыздар, жакпаса өткөрүп жиберсеңиздер болот ал кымбат Портерлерди. Арзан Портерлерди сиздер үчүн дайыма тартып, чыгарып сунуштап турам. Алдыда дагы Портерлерди тартабыз, күтө туруңуздар. Урматтуу көрөрмандар, дагы Портерди бирде сунуштайлы. Жылы 2007. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн бир серия тарта кетейин сиздерге. Бир дөңгөлөктүү, арткы тарткычы, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонун бир серия көргөзүп кетели. Салам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Спальный, ушундай торпеда. Спальный бар жок экен. Мына көрдүңүздөр, э? Баасы канча болот бунун? 500. 500? Кымбат эмес, элдер 450 болот. Сиз 500гө чыгарып аласыз. Тамаша албетте, урматтуу көрөрмандар, 500 миң дейт агабыз. Жакса байланыш көрүңүздөр. Бир дөңгөлөктүү экен, спальный жок. Чалып байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир будкалуу Портерге кезек келди. 2005 жылы. Баасы болсо 550 миң дейт. Бир дөңгөлөктүү, үстүндө будкасы бар. Ички салонун көргөзүп коелу. Мына ушундай деңгээлде, спальня жок. Баасы болсо 550 миң дейт. Чалып байланыш көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Дагы бир Портерди тарталы. Бул дагы срочно сатылат экен, 2007 экен жылы. Баасы болсо 450 миң деп жазып коюптур. Андан дагы кеми бар болсо керек. Байланыш көрүңүздөр. Бир дөңгөлөктүү, арткы тарткычы, жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун дагы бир серия көргөзүп кетели. Спальный жок, көрдүңүздөр, э? 450 миң деп коюптур. Чалыңыздар, байланыш көрүңүздөр. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди көрөлү. 97 жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Баасы болсо 500 миң дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Кош дөңгөлөктүү. Могул жакка нарашкасын жүктөп койгон. Ички салонун бир серия көргөзө кетели. Спальный жок. Мына ушундай көрдүңүздөр, э? Болушу 450 миңге берем дейт. Мына агабыз дагы айтып атат. Мотор болсо привозной басылыптыр. 3-4 ай болуп калыптыр. Телефон номерлерине байланышып, чалып ала бересиздер жаккан болсо. А бул жактан дагы бир Портерди тарта кетели. Жылы болсо 98, телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 520 миң дейт. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6 экен. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун бир серия көргөзүп кетейин. Мына ушундай торпеда, кожаный салон, аягына спальный жок экен. Потолок дагы түшүп кетпеген, мыкты деңгээлде десе болот. Боло турганы канча болот ага бааны? 500. 500 миң тоголок дейт. Мотору жакшыбы? Мотору сонун экен. 500 миң дейт. Жакшы байланыш көрөсүздөр телефон номерлерине. Биздин акыркы Портерибиз, баасы 600 миң. 2006 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Бир дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы бар. Мынакей, көрдүңүздөр, ичинде ээси култап кетиптир, күлүштөп жабып. Спальный жок экен. Баасы 600 000 дейт. Байланышып көрөсүздөр, жакшы аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, жалпы эле сиздерге Ош Жапалак унаа базарындагы Портер бирлердин бүгүнкү күнгө чыгарылышындагы баасын толук айтып бергенге аракет кылдык. Сиздердин суранычтарыңыздар боюнча арзан, сапаттуу, жакшы портерлерди тартып чыгарганга аракет кылып, биз болсо эфирибизди жыйынтыктайбыз. Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда болду. Бизди колдоп, дайыма жакшы, мага жакты белгисин калтырып, жакшы сөздөрдөн жазып туруңуздар. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу ассалам алейкум.